бирлешип калышы мүмкүн. Ошол себептен илгеркилердин сөзү бар эле. Күл дөбөнү баспа, баш кийимсиз жүрбө, баш кийимсиз ажатканага кирбе. Караң, илгеркилердин бир биз жөнөкөй деп эсептеген сөздөрү кандай бир таквалыктын негизинен алынган. Мисалга айтсам, дагы бир илгеркилердин сөздөрүнөн бутуңу алмаштырба дейт. Укамызбы? Бутуңу жанагы алмаштырганда калып турат го. Ошентип бутуң алмаштырба дейт. Бар инелерибизден мен көп уккам. Бунун негизи эмнеден десек, бул практика жүзүндө, тажрыйба жүзүндө, могу Жергетал жергесинде ушул нерсеге бир окуя болуп өткөн. Канча жылдар, канча кылымдар болду. Ал окуя ушундай болот. Ошол Жергетал жергесинде гайридин, динсиздерден бир адам ошол мусулмандардын арасында жашачу эле. Анан жанагы гайридин инсан мусулмандардын арасында жашап жүрүп, ислам динин кабыл алат. Мусулман болот, 5 убак намазын окуйт, зекетин берет, керек болсо ажыгадагы Каабатуллага барып келет. Анан жанагы мусулман динин кабыл алган гайридин адам жанагы жерде кайтыш болот, өлөт. Кайтыш болгондон соң аны эми мурда кафир болгону менен албетте азыр ислам динин кабыл алган эле бул деп аны исламдуу мусулмандарды кандай көмсө ошондой жаназасын окуп, ошондой таризде алып барып кабырга коюшат. Аны уккан, анын гайридин баягы адамдын өзүнүн улутундагы, өзүнүн дининдеги инсан бир туугандары аны угуп, анын кайтыш болгонун угуп, жанагы жерге Жергетал жергесине барат. Барып, жанагы жерден баягы немеге барып, мазарга барып, жанагы адамды тууганыбызды алып кетебиз, казып алып кетебиз, өзүбүздүн кабырыбызга алып барып коебуз. Анан ошол мезгилде мусулмандар чыгат дагы, жок, бул алдын гайридин болгону менен, бирок азыр ислам динин кабыл алган эле. Керек болсо ажыга барып келген эле. Эми аны кыйнап эмне кыласыңар? Алып барып, динсиздердин арасына алып барсаңар, динсиздердин кабырына алып барып койсоңор, анда ал жерде кыйналат. Ошол себептен ушул жерде кала берсин дейт. Ошондо жанагы гайридиндин бир туугандар айтат. Биздин динибизде дейт. Анда мурда мына сөздү айтат. Буну текшерип көрөбүз деди. Бул чын баягы силердин көрүшүңөр боюнча ислам динин кабыл алганга окшогону менен, бирок жүрөктөн ислам динин кабыл алган эмес бул адам. Анан кайда сурашат мусулмандар? Муну кантип далилдейсиң? Далилде дейт. Макул далилдейли. Биздин динибиз боюнча инсанды көмгөн мезгилде анын путун алмаштырып туруп көмөбүз. Эгер бул адам чындап ислам динин кабыл алган болсо, анда силер мусулмандар кандай койсоңор пут ошондой түз турган болот. Ал эми эгер дин жүрөктөн ислам динин кабыл албай, жүрөктөн өзүнүн динин кабыл алып турган болсо, анда кабырга койгондардан кийин путун алмаштырып алган болот. Бир ошону байкап көрөбүз. Макул деп жанагы кабырны казса, тилекке каршы жанагы бутун алмаштырып алып турду. Анан жанагы алып кетет. Бул бутун алмаштырба, бутуну бири-бирине алмаштырба деген сөздүн маанасы ушул жакта. Ошол кайсы бир динде, кайсы бир улутта көмгөн инсанды ошентип көмөт экен, ошол адатка биздикилер да үйлөнүп калбасын. Кама таишуна тамутун ва кама тамутуна тухшарун dedi пайгамбар алейхиссалам. Силер кандай жашасаңар, ошондой өлөсүңөр, кандай өлсөңөр, кыяматта ошондой тирилесиңер. Жашоодо ошол бутун алмаштырып калган адатка үйрөнүп калбайлы. Ошол адат эртең кабырга баргандан кийин биз дагы бутубузду алмаштырып отургандардын арасына кошулуп калбайлы деген максатта кылынган нерсе. Ошон үчүн илгеркилер бутун алмаштырбай дейт. Көрдүңүзбү? Илгеркилердин бир эле биз жөнөкөй деп эсептеген сөздөрүнүн аркасында канча бир маани жатат, канча бир маңыз, канча бир шариат, канча бир ислам жатат. Же болбосо илгеркилерден